акыркы учурда добушуңду сатпа бүгүнкү добушуң эртеңки келечегиң деген сыяктуу ураандар байма бай айтылууда ал сөздөр добушун соодага салгандар үчүн атайын жасалган анткени буга чейинки шайлоодо өз добушун акчага баалагандардын жардамы менен өткөн бир айдан кийин өтө турган шайлоодо буга чейинки каталар кайталанбайт дегенге кепилдик жок себеби жарандарга добушун сатуу сунуштары эмитен эле түшө баштаган цик обращаются с жалобами и обычные бизге бшкга социалдык тармактын колдонуучулары шайлоочулар кайрылууда добуш сатып алуу фактысы боюнча бизде жыйырма эки учур катталды аны биз укук коргоо органдарына жөнөткөнбүз учурда иш козголгон алар көбүнчө шайлоочулардын паспортторун топтошкон андан сырткары шайлоочулардын кайсы бир жерге чогултуп форма экини алмаштырышат ал да кыйыр түрдө добуш сатып алуу болот учурда коомчулукта бир добуштун баасы миң сомдон беш миң сомго чейин чыкканы айтылууда бирок аны далилдөө кыйынга турат эгер андай факты катталса анда эки тарап тең жоопкерчиликке тартылат айрым жаңы конуш тургундары өз добушун акчага баалабай айылына жол куруп жарык киргизген партияларга беришет серепчи зайнидин курманов добуш соодасынын бар болгонуна калктын жашоо турмушу себеп дейт этому есть несколько причин буга бир нече себептер бар биринчиси жакыр катмардагы калк қалқ. бизде калктын 80 пайызы жакыр болуп эсептелинет алар бийликти тандашпайт алар тырышып жашашат бизде жакырчылык жоюлуп жеткиликтүү бай мамлекет болсок добуш сатып алууну 80 пайызга азайта алабыз аз акча беришет өзүн сыйлаган адам андай акчаны албайт экинчи себеби руханий жакырчылык адамдар өз добушун сатуу менен мамлекетинин балдарынын неберелеринин келечегин сатууда добуш сатып алуу фактысы боюнча кармалган талапкер жок борбордук шайлоо комиссиясынын айтымында андай иштерди талапкер өзү жасабайт аны кайсы бир аймактын өкүлү бүтүрөт эгерде кайсы бир талапкер добуш сатып алуу иши менен кармалса анда ага эки жүз жыйырма миңден эки жүз алтымыш миң сомго чейинки айып пул салынат эгер добушун баалоо жапырт мүнөздө болсо эки жарым жылга чейин эркинен ажыратылат если это обычные граждане озыт эгер добуш сатуу боюнча жөнөкөй жарандар аныкталса анда алар жүз алтымыш миңден эки жүз жыйырма миңге чейин айып пулга жыгылат жаңы мыйзам боюнча талапкерлерден тышкары айыл жана квартал башчылары да жоопкерчиликке тартылат добуш сатып алууда талапкерлер өздөрү акча көтөрүп алып жүрбөйт аны айыл башчылары жасашат быйыл шайлоочулардын саны үч миллион үч жүз сексен беш миң алты жүз сексен алты адамды түздү алар үчүн эки миң төрт жүз отуз бир шайлоо участогу ачылган добуш берүү тилкелеринде атайын ыкчам топтор түзүлүүдө анда шайлоо эрежелерине баш ийбеген жарандарга административдик чара көрүлөт таалайгүл эрматова нурбек калманбетов бешинчи канал